Isık köлдөгү калкты электр энергия менен камсыздаган ишкананын бири бир нече жаңы атайын техникалуу болду. Буга чейин эски унаалар күз-кыш мезгилинде даярдык көрүүдө энергетиктерге бир топ түйшүк алып келчү. Оңдогонуна карабай бузулуп, орто жолдо калышып, ишке кедергиси тийчү. Көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочу Тазабек Абдыразаевдин айтымында, заманбап унаалардын келиши бригадага ишенимдүү жана өз милдетин так аткарууга шарт түзөт. Бул машинелердин келгени бизге аябай эле жеңилдик берип атат. Анткени кардарларды тейлөөдө эски машина менен көп убактарда биз сапаттуу тейлегенге жетишпей да калабыз. Убактыбыз да жетпей калат, пока ал машинелер менен ал машинелер менен ары бери жүрүш дагы кыйын болуп баратат кийинчерээк. Бул машиненин жакшы жагы бир машинеге бир бригада өзү батып өзүнүн инструменттери дагы өздөрүнө ыңгайлуу экен. Ысык Көл облусундагы энергетика ишканасында ушундай эки машина, ошондой эле эки жаңы экскаватор берилди. Жалпысынан техника начарлап калган. Жалпы состояниялары эски да негизинен. Ушу бир 70-80 пайызга чейин эскилиги жетип калган техника, өзгөчө рестерде. Ушу келген техникаларды биз рестерге беребиз. Жаңынын иши жаңы эле да. Күнү түнү жүргөндөн кийин булар ошо тынбай иштеп берет деп ишенебиз. Эски техникаларга уже эскилиги жетип бат баттан бузулуп атат да. Анан оңдоолорго дагы мындай таасир тийип атат. Жолдон барат бузулуп калат, гараждан чыкпай калышы мүмкүн. Ушундай нерселер бар да. Бул жаңы техника болсо эми тең эле иштейт деп ишенебиз буюрса. Жалпысынан быйыл энергетиктерге 76 даана жаңы атайын техникалар тапшырылып, ага Кыргызстан улуттук электр тармактар ишканасынын эсебинен 359 миллион сом бөлүнгөн. Ушул жумада 29 машинанын экинчи партиясы келди. Унаалардын ачкычтарын министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров тапшырды. На быйыл эле апрелде 32 миллион сомго экскаваторларды жана бригадалык атайын автоунааларды тапшырганбыз. Сиздер жалпысынан 176,8 миллион сомго 46 атайын техника ээ болдуңуздар. 28 бригадалык машина, 9 экскаватор, 9 көтөргүч техника. Жылдын аягына чейин дагы 24 техника алабыз деп камданып жатасыздар. Кыргызстан өзүнүн каражатына, мына энергетиктер өзүңүздөр алып атасыздар, бир да сом кредиттик каражат албай туруп. Мамлекет өзүнүн каражатына техникаларды ала баштаганы бул өнүгүү жолундагы биздин туура багыттарыбыз экенин далилдейт. Өлкөдө энергетика тутумунда реформа жүрүп жатат. Бөлүштүрүүчү компаниялар кыскартылып, 9 мекемеден 2 гана калды. Электр станциялары жана Кыргызстан улуттук электр тармактар ишканасы бөлүштүрүүчү компанияларды тейлөөгө каралган каражат азыр электр тармактардын модернизациялоого, кызматкерлердин шарттарын жакшыртууга, анын ичинде атайын техникаларды сатып алууга бөлүнүүдө. Бүгүнкү күндө энергиянын кайра жаралуу булактарын пайдаланууга көп басым жасалууда. Азырынча бул мүмкүнчүлүктөрдүн 5% гана пайдаланылып жатат. Бирок альтернативалык энергия булактарынын эсебинен энергетика тутумуна келтирилген жүктү азайтууга болот. Бул тармакка инвестиция, салык жана бажы жеңилдиктери, документтештирүү жана башка нерселерден бардык ыңгайлуу шарттар түзүлүп жатат. Бүгүнкү күндө 70ке жакын компания чакан кестерди, ошондой эле ири объектилерди да курууга даяр. Соңку жылдары энергетика тармагына көңүл бурулуп, бир нече багытта жумуштар ийгиликтүү жүрүп жатат. Уштапта Токтогул ГЭСинин экинчи агрегатын реконструкциялоо иштери жүрүп жатат. Ал аяктаса кубаттуулугу 60 мегаваттка жогорулайт. Былтыр 4-нчү агрегатында да ушундай иштер жасалып, 60 мегаватт кошулган. Үч Коргон ГЭСинде 4 агрегаты толугу менен жаңысына алмашууда. Камбарата 2 ГЭСинде эл аралык донорлордун көмөгү аркылуу экинчи агрегатын ишке киргизүү аракети көрүлүп, учурда подрядчы компанияны тандап алуу калды. Быйыл кубаттуулугу 25 мегаватт болгон Балас Аруу Чакан гидроэлектростанциянын курулушу аяктоо алдында турат. Мындан тышкары жеке ички жана тышкы инвесторлордун күчү менен Чакан ГЭСтерди куруу жана күн шамалдан электр энергия өндүрүү боюнча долбоор башталган. Чакан ГЭСтердин азыркы күндө өлкө аймагында 30дан ашыгы курулууда. Кубаттуулугу 120 мегаватт болгон Камбарата 2 ГЭСи 2010 жылы ишке кирген. Бирок 13 жылдан бери жылына 70-90 мегаваттка чейин гана электр энергия өндүрүлүп жатат. Жакында инвестор тарабынан кубаттуулукту жогорулатуу боюнча сунуш түшүп, долбоордун наркы болжол менен 1,5 миллиард сомго бааланган. Бул каражатка эски жабдуулар оңдолот. Адистер Камбарата 2 ГЭСи 13 жылдан бери колдонулбай келген кубаттуулукка жеткирилип, тагырагы дагы 30 мегаватт кошулса, эки тарапка тең пайдалуу болот дешет.
Акча каражатты ыйымна могу реконструкция түзөт. Бул биздин требованиебиз. Могуларды силер куруп бересиңер. Биз сен бүгүн барсың, эртең жоксуң да. Sen getip kalsan biz чтобы могли уже özün mo getirip turgan kuatlığızdı tigi çoğ linya çıkaranga. Stansiyabızdan 30 megawattın bekar karmap takır iştegenden körüp hazır biz şu kampanya men gelişim tüzüp bizge выгодно, аларга выгодно болуш керек. Бул чем нөл болуча лучше тиге сатып, анан ал отчисление кылат да бюджетке. 12% НДС, 2% налог с продаж. 14% уже от общей суммы налог түшүп турат местный бюджетке. 2021 жылы президент тарабынан капсуласы салынып, курулушу башталган Баласару Чакан гидроэлектрстанциясы быйыл пайдаланууга берилмекчи. Бул долбоорду ишке ашыруу үчүн республикалык бюджеттен 2 миллиард сомдон ашык каражат бөлүнгөн. Гестин ишке кириши менен өлкөдөгү электр энергиясынын жетишсиздигин 4.2% азайтууга өбөлгө түзүлөт. Долбоор жалпы кубаттуулугу 25 мегаватт болгон 3 генераторлуу гестин курулушун ичине камтыйт. Гесте бир жылда орточо эсеп менен 92 миллион киловатт-саат электр энергиясы өндүрүлөт. Баласаруу гести Талас облусундагы Киров суусактагычы курулгандан бери пайдаланылбай турган. Жабык бөлүштүрүүчү устройство түтөнүп калды, азыр штукатуркасы башталып, ички жабдууларды жанакындай косметический ремонттор башталып атат. Экинчи мына бүгүнкү күндө гестин имараты бетон иш аракеттери болуп атат. Ошого жараша да тиешелүү жанакы водоводдун трубаларын орнотуп атабыз. Анткана азыр 3 участок бар, 3 участокта иш болуп атат. Бетондун иштер зурууда өзүнүн жабдууларын орнотуп атат жана водоводдун трубаларын орнотуу иш аракеттери болуп атат. 3 багытта иш болуп атат. Кыргыз-Орус өнүктүрүү фонду электр энергия өндүрүү милдетин алган Чакан ГЭС ишканасына 10 миллион доллар бөлдү. Ошентип Баласаруу станциясында өндүрүлгөн алгачкы мегаватт быйыл Кыргызстандын энергетика тармагына бириле баштайт. Жыйынтыгында өлкөнүн энергетикалык коопсуздугун чыңдоого, жарандарды жарык менен үзгүлтүксүз жана сапаттуу камсыздаганга шарт түзүлөт. В целом, уже на текущий момент фонд реализует 7 проектов. Жалпысынан фонд 7 электр энергиясын иштеп чыгуучу долбоорду колдоп жатат. Бул долбоорлор жылына 600 миллион киловатт-саат энергия өндүрөт. Ошондуктан биз мамлекет демилгелеп жаткан энергетика секторундагы жаңылануулар, жаңы кадамдарды колдоону уланта беребиз. Кыргызстан Борбор Азияда суу башында туруп гидропотенциалынын 10% гана колдонуп келет. Ресурстарынын мол экенине карабай жыл сайын өлкө суук түшкөндө энергетикалык каатчылыкка кабылат. Анын үстүнө климаттын кургак болушу, мөңгүлөрдүн эрибей жатышы дагы суунун аз топтолушун алып келүүдө. Ошол эле учурда электр энергиясын керектөө жыл сайын орто эсеп менен 5-10% өсүүдө. Быйылкы жылга эле 2,5 миллиард киловатт-саатка жакын жетишсиздик бар. Бюджеттен каралган 3 миллиард сомдун 400 миллиону отун көмүр алууга, калганы сырттан электр энергияны экспорттоого жумшалат. Энергетикадагы таңкыстыкты жоюу мамлекеттин башкы тапшырмасынын бири болуп, көп багытта жумуштар жүрүп жатат. Улан Бектиканбаев, Азамат Кыдыртоктоев, Ала Тоо 24, Жума Кайрык.